Кожомкул атындагы спорт ордосунда Кыргызстан жана коңшу өлкөлөр Казакстан, Өзбекстан мамлекеттеринин ортосунда баскетбол боюнча эл аралык мелдеш башталды. Бул туурасында жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиги маалымдады. Турнир ден соолукту чыңдоо, тамексиз спорт уран алкагында 3 күнгө созулуп, 21 мартта жеңүүчүлөр аныкталып, жыйынтыкталат. Жергиликтүү спортчулардан 4 команда катышып, жалпысынан 6 команда оюн жүргүзүшөт. Мелдешти өткөрүү үчүн спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциясынын бюджетинен 43 миллион сом каралган.